Чүй облусунун Ысык-Ата районуна караштуу станция Ивановка айылында энелер күнүнө арналган бейиш эненин таманынын алдында деп аталган ыр-кесеси уюштурулган. Мындай саамалыкты өткөрүүгө айылдагы таланттуу апалар тобу жана кеңеши демилге көтөргөн. Ыр-кесеге Ивановка айыл өкмөтүндөгү таланттуу кыз-келиндер жана апалар катышкан. Алар майрамдык иш-чарада ыр бийлерин аткарып, жергиликтүү тургундарга майрамдык шаң тартуулашты. Биздин айылдагы уюшулган сезим апалар тобу жана айылдык айымдар кеңешинин тобу ынтымак адабий музыкалык чыгармачылык борборунун топтору келип катышты. Көптөгөн ийгиликтерге жетиштик, комуз кружогун ачтык, айылыбыздын маданиятын көтөрүү максатында фольклордук топту ачтык, куурчак театрын ачтык. Өмүралиева Жылдызгүл Садамбеков. Айылда ар тараптуу тармакта үзүрлүү эмгектенген, эмгеги сиңген кесип ээлерине даттайым наамы ыйгарылды. Дагерлердин тобу уюштулгандан бери эле иштеп келатабыз. 22 жыл болду. Эмгек стажым 43 жыл. Ушул элге жакшы кызмат кылганга аракет кылып, элди оорутпай, дарылаганга аракет кылып жүрөбүз. Ушундай пенсиядабыз 7 жылдан бери. Бирок ошого деле жаш кыздар, балдар келбестен биз иштеп жүрөбүз, эжелер, апалар. Ушундай сыйлыкка татыктуу болгонубузга мен ыраазымын. Бизди ушунчалык баалап, ушунчалык деңгээлибизди көтөрүп, ушундай майрамда куттуктаганыңызга биз абдан сүйүнөбүз. Ыр-кеседе чакан көргөзмө уюштурулуп, анда жергиликтүү уус чеберлердин кол эмгектери коюлган. Ушул культура жагында 21 жыл иштедим, анын ортосунда мектепте да мугалим болуп иштедим. Анан өзүмдүн жакшы көргөн ушу хоббим дайыма кыздын себинде жазайм, мондай түрдүү курактарды да курайм. Илмешибеге менен да иштейм. Мына орекиндей ваза жазадым. Бул жөнөкөй эле биздин Кыргызда колдонуп жүргөн мешковинадан, бул жерде кичине гана баягы кооздук чыгарып коюш керек. Анан мына болсо жөн эле белевая веревка, мындан корзина жазадым. Ошондой эле кыргыздын унутта калган байбиче көтөрүү жүрөлгөсүн көрсөтүп беришти. Баарыбызга тең болуңуз. Болсун боюнчук. Байбичеди кут болсун. Баракенде эмежикени өтө турса. Ыр-кесени болсо ушу айылыбыздан биринчилерден болуп баштайлы дедик. Бул район аралап кетет да, улам бир айылдан айылга. Ушу энелер күнүнө карата, эмки ыр-кесе мүмкүн эгемендүүлүк күнүнө карата болобу ар бир майрамда. Аны ыр-кесе алгандар өздөрү жооп берет. Жаш курактар эми ченелбейт биздечи. Бизде жаңылышпасам 30 жаштан өйдө 70 жашка чейинки кыз келиндер, апалар, эжелер, жеңелер. Ивановка айылындагы номер 1 мектеп гимназиясында англис тили сабагында мугалим болуп иштейм. Ал эми бул дил кайрык тобуна келип калганыма мага 1 жылдын жүзү болду. Буга чейин менин сүйүктүү эжекелерим ырда жүргөн. Анан мен дагы өзүм ушул ырга жакын болгондуктан ушул дил кайрык тобуна келип калдым. Биздин топто 7 мугалимден турабыз. Андан сырткары биздин өзүнчө мектепте кружокторубуз бар. Ошол кружоктордогу дагы мугалимдер менен чогуу ырдап калабыз. Элнура Кайнарбек кызы, Данияр Амантур уулу, Замана студиясы.